Кутмандуу таңыңыздар менен, замандаштар! Фантазия KG каналына кош келиңиздер. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюуну унутпаңыздар. Ош областуна караштуу Алай районунун Таш-Коргон айылындагы Ибрагим Умаров атындагы орто мектебинин төртүнчү классынын окуучусу Махаматжанов Искендер Расуловичти бүгүнкү өздүк майрамы, 10 жашка толушу менен куттуктап, ыр белек жолдойбуз. Туңгуч перзент ата эне наамын ыйгарган, бул бакытты туйган күнүм, кубанычтан ыйлагам. Искендер деп ат коюп, азан айттырдым. Ылайым, жүрөгүң толсун ынсап жана ыймандан. Жан медерим, жашоом кызык сен менен. Жаркып күлсөң, жайнай түшөт бүт денем. Жигит болуп бир башкача бой жеткин, жараткандан амандыгын көп тилейм. Ага болуп инилерин коргогон, мээрими күч бир жансың го, бир тууганды ойлогон. Бактылуу балалыгың тоюп ал, ушул мезгил адыр түздө ойногон. Туулган күнүң куттуу болсун, көп жаша, чың ден соолук тилегеним бир сага. Чыгаан жигит, эр азамат жигит бол, бүтүн эл журт кызмат кылып кыргызга. Туулган күнүң куттуу болсун, Искендер!